Ачып бербейсиңби? Саламатсыздарбы, профсоюз kg жааматы! Сиздерге менен бүгүн биз конокко бармакчыбыз. А ой, конокто болбуз. Саламатсыздарбы, профсоюз kg жааматы! Бүгүн биз конокко келдик Кылыч Лизингке. Кылыч байкенин машиналары жөнүндө сиздерге маалымат берип кетели. Саламатсызбы, Кылыч байке! Ассаламу алейкум. Сиздин выпускуңузга келип калдык. Келипсиңер. Бир жылга эле берилет дейт, кандай, Ооба. кантип бересиз, ошол жөнүндө кененирээк маалымат айта кетпейсизби, машиналарды көргөзүп? Ооба, ассаламу алейкум, профсоюз kg каналынын көрөрмандары! Биздин машиналар баягы эле машиналар, 2018 Соляристер 1.4. Бул машиналар бир жылга берилет. Условиясы боюнча айта кетсем, первоначальный взнос 130 000, анан айына 76 миңден, 12 ай. Но 130 000дин ичинде страховка, лицензия, техосмотр, полный документти биз кылып беребиз, это за наш Ошо счет. бир жылдын ичинде? Ооба, ошол взностун ичинде. Машиналарыбыз эми жаңы машина эмес, эски машина, соответственно, акчасына жараша. Азыр рынокто машина кымбат, биз эми эптеп минимальный эме ачып берип атабыз да. Баардыгы бир эле жылга, бирок машиналар жакшы. Биринчисинде дагы катуу ДТП жок, по мелочи эми бар ДТП, эски машиналар, чоң ДТПлары жок, красный менен эч нерсе жок, желтыйдан бир эки үч күндүн болот ошол. Андагы вопрос, бул машиналарды алыш үчүн эмне кылыш керек, кандай, Москванын гражданствосу болуш Айырмасы жок. керекпи? Гражданствого айырмасы жок. Жакшы иштейм деген ниети болсо эле болот, ушу выкупка иштейм дегенде. Кандай условиялары бар? Сиздин паркта иштеш Биздин керекпи? паркта иштеш керек, обязательно биздин паркта иштеш керек. Путевой лист бесплатный. Машиналар ушул эми азыр сегиз машинадан экөө сатылып кетти, машина бүгүн чыкты. Ошол эми булар деле, кудай кааласа, эртең бүтөт деп ойлойбуз. Эми медийный жактан да чыкпай калып атабыз, ошого чыгып, кичине элге дагы мындай Достор, машина алабыз дегендер болсо, алдына номер калтырып кетебиз. Кылыч байке менен кайрылып келип, Кылыч байкенин паркына кошулуп, баардык документтери бүтүрүп беришет экен. Келип укукка машина алсаңыздар болот. Болгону бир эле жыл, жакшы условияда экен. Машиналарды көргөзө кетсеңиз болобу, э? Ооба, бербей алты кылып эле мына көрсөтөйүн. Например, мына машина эми баары эле окшош комплектация: электрозеркала, чехол барында бар, жогунда жок. Эми кыргызча машиналар бул жердечи, баягындай жаңы машина алам дегендерге жок, бул только эски машиналар, 2018, 1.4 автоматтар. Бул жагын көрсөтүп коеюн, салон комплектациясын көрсөтүп коеюн. Так, бунун пробеги 360 000 экен. Автомат, кондиционер иштейт, полный электропакет. В целом ушундай машиналар. Ушу азыр алты машинабыз калды, кудай кааласа. Машина бүгүн эле чыкты, азыр келди, келип эле экөө сатылды. Азыр наличие алты машина бар. Кимде ким 100 000 акчасы болуп, бир 20-30 миң жетпей калса дагы, сүйлөшсөк болот, договор кылсак болот. Келесиздер, көрөсүздөр. Кудай кааласа, бизде мына 2-3 айдан кийин 30-40 машина уже выкуптан чыгарып башташты, чыгарып бүтүп, 30-40 машина чыгат уже. Ошол мындан дагы кийин да машина чыгат, азыр пока что ушул машина. Сентябрда машина дагы где-то 10-12 машина чыгат. Машиналар ушундай баардыгы. Биякта өзүңүздө сервис. Ооба. Канча машина дейт? Ютубтун лицосуна бир нерсе кылып түшүп берип коеюн, бирок машинанын үстүнө чыгып.